Азыр 25-ке жақын көбө суралып бүттү. Дагы бир 10 чакты көбөбүз, 10-15 көбө калды. Эми алардын кимиси келет белгисиз. Декабрь айында сот 2 эле жолу боло турган болду. Эгер мындай теп менен кетсек, бул сот февраль айларында агына чыгып калышы мүмкүн. Мындан тезирээк болсо болмок, бирок судьяны көрдүңөр, мен бош эмесмин деп айтып жатат. Эми биз үчүн убакыт алыңыз деп мындай айта да албайт экенсиң, анткени өзгөчө укугубуз жок. Бирок камалып атканда өзгөчө укук болгон билесиздер. Эртеден кечке күнүгө жумасына 5 жолу заседание болгон эле. Айыптоочулардын көбөлөрү келген жок. Чамасалар келбейт окшойт. Мойдунда милиция менен эзеп биз таппай жүрөбүз. Келген көбөлөрдүн баары сөз менен эмес, документтер менен, фото, видео фактылары менен, айыптоочулардын койгон айыптардын баары, доматтары негизсиз, жалган, ойдон чыгарылган, жала экендигин далилдеп жатышат. Соттук органдардын уланышы айымдар айтып атат, ошо сизди шайлоого катыштырбоону бир шылтоосу болушу мүмкүн деп кандай. Эми ар кандай пикирлерди айтса болот, бирок эгер ушундай теп менен кетсе, биздин сот ишибиз февраль айында бүтөт. Ошондо бул жактан 4 ай, ар жактан 2 ай, 6 ай, жарым жыл каралган болот. Эгер экинчи инстанцияда дагы жарым жыл каралса, туура мен шайлоого чейин мен ишим чечилди.